кош келипсиздер. Рахмат. Кутмандыгыңыздар менен. Рахмат. Кандай келип алдыңыздар? Манайыңыздар кандай? Манай жакшы. Баракелде. Окуучуларыбыздан манайлар жакшыбы? Манайлар жакшы барсын. Баракелде. Эжеке, негизи эле жогоруда айтып өткөндөй эле соңку убактарда дал ушул Манаска өзгөчө басым жасалып, кароо сынактар, Манас айтуу сынактары да абдан жогорку деңгээлде өтүп жатат. Анан сиздер соңку убактарда кандай сынактарга катыштыңыздар, кандай ийгиликтерди жараттыңыздар, ушул жаатында маалымат берсеңиз. Рахмат. Өзү биздин президентибиз Садыр Нуркожоевдун жарлыгы бар. 2027-жылга чейин ушу Манас эпосун жайылтуу боюнча ушу улуттук идеологияны ишке ашыруу боюнча биз ушу мектепте алып барабыз, иш алып барабыз. Анан ушу Манас эпосун жайылтууда ушу мектепте балдарга ийрим ачып алгам. Ошо 20 окуучу менен ошо Манас эпосун баягы кароо сынактарга шаардык, республикалык кароо сынактарга катышып, бир нече ийгиликтерге жетип келебиз. Баракелде. Жараткан ийгиликтериңиздер үчүн сөз түрдө куттуктайбыз. Дагы болсо ийгиликтерди каалайбыз. Эжеке, анан дал ушул Манасты кандай ыкмалар менен окутасыз? Негизи канчанчы класстан канчанчы класска чейин дал ушул Манаска алып атайын ийримдерге даярдап атайын Манастан үзүндүлөрдү жаттатып баштайсыз? Бул Манас эпосун мен ошо 2002-жылдан бери алып барам. Анан ошол биздин окуучулар ошол 2007-жылдары эме Кытай Республикасына барып, Жусуп Мамайга чейин жолугуп келишкен. Анан ошо Манасчы окуучуларым ошо 7-класстын жана кыргыз тил китебинин сыртындагы окуучулар менин окуучуларым. Анан кийин буларды даярдоодо, Манас эпосун даярдоодо аябай көп эмгек кетет. Себеби дегенде биринчи текстти тандап, ошо балдардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша, 1-класстан 5-класска чейин окуучуларга баягы Баатырдын бала чагы, Баатырдын төрөлүшү, анан кийин Баатырдын алгачкы эрдиктери деген чыгармаларын алып, ошолор боюнча жаттатып буларга. Анан аны кайра жаттагандан кийин оонуна салып, анан ошентип бир кыйла убакыт кетет да, бир окуучуну даярдаш үчүн. Туура айтасыз. Негизинен Манас айтууда ар бир манасчы бир өзгөчө мотивди же болбосо өзгөчө оонду, өзгөчө темпти карманып айтат эмеспи? Анда биз келечектин куруучулары, келечектин манасчылары, мыкты манасчылары дейле, жакшы ниет менен окуучуларга кезекти узаталы. Бир Манас айтып берсин, андан кийин маек курабыз. Байтулладан баштайлы. Байтулла, анда Манас айтып берип баштасаң. Анда Саякбай Каралаевдин варианты боюнча Канкейин Тайторун чапкандан үзүндө. Кеттик анда. Кайран жеңен каны кей, чимек болду сызыкты, кылмак болду кызыкты, каралуу жүрүп атын чап, букарга баштамак болду бузукту. Күн мезгили келгиче күрүштөн көрмөк жем берип, күндө терин алды эми арпадан аса жем берип, асыл жеңен канкей Тайторудай будандын айда терин алды эми, күгүм кире күн бата, элдин астыдын жата, жалгыз жанга көрүнбөй Тайторуну токунуп, айталлага салууга, асыл будан гүллүктүн ачуу терин алууга, кыябына келтирип, андан кийин буданды 8 хан элге чабууга. Тоодой болгон каныкей Тайторудай будандын көйкөлүп турган көк гүлүн, көк жибек менен түйдеми, кулпунган сыйда куйругун, кушай менен түйдеми, эки кулаш чоң чылбыр, узунун тандап тактеми, окоро түйгөн ак нокто, Тайторуга чакнокто, бышыгын тандап каттеми, ичкенин жолун төтөлөп, букардагы 8 хан, 8 хандын алдынан Тайторусун жетелеп, өдө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, чимекчи болду сызыкты, атына бирөө катылса көрсөтмөк гана болду кызык. Керемет. Тизмектеп сөздү жана ушундай эле ушул Манаста Саякбай Каралаев атабыздын вариантында айтылган сөздөрдү мыктылап жаттаган Байтулла азаматсың дейли. Канча жашыңан бери Манас айтасың, Байтулла? Мен мектепте 6-классыман бери. Келечекте ким болом дейсиң? Келечекте юрист. Ушул тармакта. Ал эми дал ушул Манас айтуу өнөрүн таштап койбойбузбу? Жок. Деги эле Манас айтуу өнөрү менен маалымат алуудан сырткары дагы да болсо кайсыл инсандарды күмөр тутасың, көбүнчө кайсыл жактардан Манас айтуу боюнча өзүңө дагы бир кызыктуу маалыматтарды издейсиң? Мен кызыктуу маалыматтарды мисалга Рыспай Исаков бир нече жыл мурун баягындай Гиннестер китебине кирген.
Жана ал баягы Түркияда өткөн мына манас айтып кароосундагында 128 саат бою уктабастан манас айтып Гиннес китебине кирген жана ЮНЕСКО тарабынан алынган. Жана ошол сыяктуу мен да көптөгөн жетишкендиктерге жетем деп ойлойм. Азаматсың. Кийинки окуучуларыбызга суроо жаталы, келиңиз кесиптеш. Нарисе, айтсаң, негизи эле канча жашыңан баштап манаска кызыгып калдың? Анан эмнеси менен кызыктырып калдың манас? Мен 5-классымдан бери айтып калгам манасты. Анткени бизде 5-класстан эле ар предметтен ар эжекелер кирет. Ошондо бизге Фатима эжеке адабияттан манас боюнча айтып калчу. Ошондо анан кийин мен да манаска кызыгып айтып калгам. Кандай кызыгуулар болду? Биринчи эле окуганда манас жөнүндө кандай маалымат уктуң сен? Манаста көбүнчө мен Саякбай Каралаев, Сагынбай Розбаковдорду укканда алардан жана манастын окуяларынан Окуяларда кандай сүрөттөлөтү биздин баатырлар? Күчтүү. Бизге манасты адабияттан төрөлүшүнөн да жаттатырып, көбүнөн айтырып, анан ошондон кызыгып жаттап калдым. Демек, биздин баатырларды дал ушул адабият сабагынан эле биринчи тааныгандан баштап күчтүүлүгүн, эрдүүлүгүн, даңктуулугун таанып биле баштадың, андан кийин кызыгың артып? Мага башка 5-классымдан эле мына Фатима эжекебиз манастык өтө кызыктырып айтат да, ошондон өтө көп кызыгып калгам. Кызыктырып айтат Ушул сыры менен бөлүшпөсөңүз болбойт окшойт эжеке. Кантип кызыктырдыңыз, ушу ыкмаларыңыз менен дагы бир ирет бөлүшүп өтпөйсүзбү? Мугалим окуучуну эшитпеген мугалим эмес дейт го. Анан ошол окуучулардын баягы кызыгуусун табабыз да. Ар бир окуучунун баягы ар жактан ышык таланты бар да. Ошол талантына жараша анан ошол окуучуларды көркөм окууга кызыккан окуучуларды көркөм окууга, манаска кызыккан окуучуларды манас айтууга алып, анан кийин ырдаган окуучуларыбызды ырдаганга, дастанчылар дастанчыга бөлөбүз. Ошондо Наристе ошо 5-класстан баштап эле ошо манаска кызыгып, анан кийин биз былтыры жана талант Нурбек Талантбекович деп манас театрынын директору келип, ошо бизге кароосунак өткөрдү. Ошо кароосунакта түнгө чейин калып кеттик да былтырчы. Анан ошондо ушул Наристе баарыбызды кетебиз деп үйгө чачса, болбосо мен грамота алып туруп анан кетем деп туруп кетпей турат. Грамотаны алдык банан? Алып анан кеттик да ошол жерден. Мактасаң. Ушул жерде сурайчы, Наристе, дал ушул алгач эле сыйлык алганыңда кандай сезимдер болду? Мен өзүм биринчи эле өзүмдүн ишенимимди кармадым. Өзүңө ишенсең баарына жетет экенсиң. Эч сүрдөбөй мен Фатима эжекемдин артынан көп ийгиликтерди артынан ээрчип жүрүп, колумузду да үйрөтөт да. Башка окуучулар дагы Фатима эжеке деп эле аркасынан колумузду да үйрөнүшөт да. Башка окуучулар эжеке деп турганда, сиз туруп туруңуз деп, анан сиз ээрчип аласыз, мактасаң, колумуз дагы үйрөнүп аткан турбайсызбы? Жакынкы күндөрдө кийинки чыгарылышыбызда колумуз көтөрүп ойноп бересиз. Мактасаң. Эми ушул жерден биз Даниэлге суроо жаталы. Даниэл, кош келдиң биздин берүүгө. Дал ушул манас айтуу өнөрүнө канча убакыттан бери кызыгып келесиң сен? 2 жылдай болуп калды. Эмнеси менен жагатсаң бул манас айтуу өнөрү? Манас айтуу өнөрү. Оңго киргениңде бир башкача сезимде болот да. Оңго киргенде? Анда биз ушул жерден Даниэлден манас айтуу өнөрүнүн дагы бир өзгөчө бир чагылдырмасынан угуп кетели. Үзүндү кайлы, Hey, uyquga gözü barıptır, uyuqtab kalıptır, çıqanağı talıptır, çırrım uyku alıptır. Haq seldesin başında, haq sakallı bir adam, gelip girdi kaşına, hıylap çatkan bakırdın, rayma geldi yaşına. Bar verdi gel bir kuday, hıylava dedi silerdi, benim buyurup jüberdi. Ayaqтай болған ағалма, аселден ширин бал алма. Халда бұйырған алма деп, напсың өсін жалма деп. Қызыл алма қыз деді, қызматкер біз деді. Қылған ішің түз деді, мұнау айтқан сөзімдің манисіне түш деді. Айтқанымды бел деді, 60 қола жажыдар, ат ордуна мин деді. Халеге жеген ағалмам, құрсағыма толып тұр. Артыман шықты ішқырып, ажыдар болып тұр. Ачуланып ап тартса, хаяламды сорып тұр. Көрдім чочуп нез болып, ұзарыптыр өз бойым 130 кез болып. Ойғанып чочуп қалғаным, ойыма арес салғаным, байақап көрдім қашымда, байжақы ұқтап қалыпты.
калыптыр. Коңуругу баш жарып, козголбой уктап байжакып. Кен уктап калыптыр, ойгот боюнаны деп, байбиче ойуна алыптыр. Байбиче байга нетти деп, байлар киши жок беле, ат бошонуп кетти деп. Акынбек улу меңди бай, жакында кууп жетти деп. Ат байлар адам болбосо, ал өңгөнгөн доңузду, байбичеси токолу, байлап койсо нетти деп. Бердикке туруп бек айтты, бербей койду бала деп, бала берер кудурет өкүмүн өзүнөн бөлөк ким билет о. Бурулса кал адамдар, мындай бузук сөз айтпайт, кызматкер балдар келе, малайдан башым кутулбайт, жалчыдан жаным тынчыбайт, ошончолук барынан аталар киши түк калбайт. Мен байлоочу элем башынан, бай чыкпай калганбы, байбиченин кашынан, куруп калган томаяк, курсагы тоюп алганбы ку кемпирдин ашынан. Бердикке туруп бек айтты, Бердикке туруп бек айтты, чымыркалап деп айтты, баштатан башым байлоолу, малайың белек деп айтты. Ойготсоңчу эриңди, ойлосоңчу сөзүңдү, 11-де балам жоголду, оболдон бала көрбөдүң, мен да турасың бошоткуну өзүңө. Байбиче десе мактанып, бирдекини кишини, бирде албейсиң көзүңө, каракчы бар, уру бар, кармап кетсе кокустан, сенин жаның коёр ким дейсиң? Миңдеп жаткан жылкыңды, бир түбүнө албаймын, чыбыр толгон жылкыңды, чыпалагына албаймын, адыр толгон жылкыңды, аягына албаймын, өзүң тирүү бербесең, өлбөй тирүү калбаймын. Байбиче сага мал кызык, бул күндө мага баласык. Олтурамын бул жерде, ыйлап сага алышып, түн ортосу болуптур, жыбырап жылдыз толуптур. Жалегиче кабар жок, артынан бир жан барган жок. Баракелде, сонун керемет. Дейбиз. Анан Даниэль манас айтып жатканда көзүн жумуп алып өзгөчө бир элестетүү менен айтты окшойт. Эмне себептен ушинтип көзүбүздү жумуп алып манас айтабыз? Көзүм жумганда оңго кириш жакшы болот. Элестетесиң. Элестетүүлөр болот. Анан көпчүлүк манас айткан окуучулар негизи манастарды айтып калат да, манастан аян болот. Анан көпчүлүк учурда ушул манасты окугандан кийин же манас жаттагандан кийин күнүмдүк турмушта деле сөзүбүз деле ушул манастагыдай болуп калат депчи. Сизде ошондой учурлар кездешкенби? Мындай учурлар кездешкен. Күнүмдүк турмушта деле манасты аралаштырып жиберебиз, анча-мынча. Келечекте ким болобуз? Келечекте Чечелекпиз азырынча, бирок манасты таштабайбыз. Баракелде. Негизи сиз дал ушул манаска бир ото киришип баштагандан бери кандай пайдалар келди сизге, кандай өзгөрүүлөр болду? Манаска киргенден бери мен өзүмө необычный реакцияларды киргиздим. Өзгөчө сезимдер пайда болду сизде. Ошондой эле сүйлөөңүздө, ой жүгүртүүңүздө дагы бир топ өзгөрүүлөр болду. Мыктысың. Баракелде. Эжеке кайрадан сизге суроо узаталы. Келиңиз, дал ушул 3 окуучудан сырткары дагы болсо, дал ушул манас айтуу өнөрү ийриминде дагы канча окуучу тарбияланат? Азыр мектепте былтыр Бакирова Зура деген окуучум бар эле, ал быйыл англис тилине окууга тапшырып кетти. Ал дагы ошол шаардык кароо сынакта байгеле орунга болду. Андан кийин буга чейин азыр 20-дай окуучум бар манас айткан. Анан жаңы дагы алып атам быйыл сөйдөгөндө. Азыр мурдага караганда балдар кызыгуусу жакшы да. Баягы биринен бир угуп эле эжеке мен да жаттайм деп келет. Анан мектепте мындай эң сабакка кызыкпаган окуучуну мындай алсаң, баягы биз шок окуучу, шок деп коебуз го. Ошол окуучулардан бир нерсе чыгат да. Ошолорду ушундай манаска ошо кызыктырып багсам, аркама чуркап эжеке деп жаттап, азыр болсо ыйлап калышты. Эжеке биз дагы барат элек депчи, телевидениега жөнөсөк. Ушул сөзүңүздүн аранжы эжеке келиңиз, суроо берейинчи, дал ушул айтып жатпайсызбы? Шок кээ бир сабактарды көбүнчө окубаган, отличник эмес, мыкты окуган окуучуга караганда дал ушул тапшырманы берсең, же болсо манас айтуу өнөрүн мыкты өздөштүрүп кетет дедиңиз